Bismillahirrahmanirrahim. Асменеміз Алла кечирсин да тура. Душман эмес, чогуу жүргөн досторубуз биздин душманыбыз болуп калып атат. Тура. Үйдөгү бала чакабыз мисалы айтканыбызды кылбайт, исламга келгиси келбейт. Өзүн мусулманмын деп эсептейт. Бирок исламдагы көрсөтмөлөрдү айтсаңыз кылгысы келбейт. Кызыңызга исламдагы шариаттагы көрсөтмөлөрдү айтсаңыз кылгысы келбейт. Эмне үчүн? Маселе өзүбүздө да. Маселе өзүбүздө. Мисалы бир сахаба радиаллаху анху да пайгамбар Даус урусунан келип, пайгамбарыбыз алдында исламды кабыл кылат. Исламды кабыл кылып, пайгамбардан рухсат сурайт. Идан анаржи ила кауми, о Алланын элчиси, рухсат бериңиз, мен өзүмдүн коомума, элиме барып, аларды дават кылып, аларды исламга чакырайын дейт. Даус урусуну исламга чакырайын. Меккеде болуп аткан окуя. Ал жерде иман фарз болчу, дават фарз болчу. Ширктен чыгыш керек эле, таухидке келиш керек эле, жана ушуга бүткүл элге жеткириш керек болчу. Пайгамбардан рухсат сурап, намаз жок, башка жок. Пайгамбардан рухсат сурады, рухсат бериңиз, мен ушул имандын сөзүнү өзүмдүн элиме да жеткирейин деди. Пайгамбар рухсат берди. Барып анан кийин үйгө кирип келип, үйдөгүлөргө дават кылганда, үйүндөгүлөрдүн баардыгы исламды кабыл кылган да. Бирок өзүнүн эли бири дагы исламды кабыл кылбай койду. Эмне үчүн? Себеби адам баласы эгерде өзү адеп ахлактуу болсо, сөзүнө чын болсо, сөзүнө бекем болсо, өзүнүн жүрүм туруму жакшы болсо, жакын жүргөндөрү дароо эле исламды кабыл кылат экен да. Абу Бакр радиаллаху анху пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам эң жакын досу болчу, дароо эле исламды кабыл кылган да. Себеби пайгамбарыбыз негизи табияты кандай адам экендигин билет болчу да. Элдер айта берет, элге такыр жакпайсың да. Элдер ар кандай сөздү айта берет, элге жагып болбойт да. Ошондон урматтуу тууган, ар бирибиз өзүбүздүн баскан турганыбызга көңүл буруш керекпиз.